Саламатсыздарбы? Сиздер BBC дүрбүсүндө подкастын угуп жатасыздар. Аны бул жолу мен Эленора Сагындыкызы алып барып жатам. Жогорку кеңештин депутаты Надира Нарматова Медиа Хаб коомдук фондунун кызматкери журналист Асел Шамилованын үстүнө сотко кайрылганы жатат. Депутат журналист анын кадыр баркына шек келтирген берүү жасап, аны каралаганын айтууда. Бул окуя депутат демилгелеп жаткан бейүкмөт уюмдар жөнүндө мыйзам долбоорунун айланасында коомдук сын пикир курчуган учурда болуп жатат. Кайсы жактан адамдар келип атат, канча каражатты каяктан алып келип атат, эмне максат менен алып келип атат, алып келген максатыны дагы каражатты ачык элге көрсөтүп, мамлекет тараптан көзөмөл болсун деген максат менен бул мыйзамдын долбоору мен иштеп чыгып атам. Мен артка кайтпаймын. Буюрса депутаттар, биздин мекенчил депутаттар сөзсүз түрдө колдоп берет. Себеби биздин мамлекетте темирдей тартип болуш керек. Бул жерде сөз эркиндигине эч ким туюу салган жери жок. Менин жекече абройума шек келтирген Асил Шамилова дегенди мен мыйзам чегинде сотко берем. Ошол жерде мен коррупционер болгон болсом, башка болсом аныктап тактап берсин. 2020 жылы мен шайлоого катышкан эмесмин. Мен трансформаторду алып кет демек түгүл 45 айылга 10-нчу жылдан бери 45 айылга трансформаторду койдуруп берген эл үчүн кызмат кылган адаммын, дейт Нарматова. Медиа Хаб бейүкмөт уюмдарга көзөмөлдү күчөтөт деп сынга кабылган мыйзам долбоорунун автору Надира Нарматованын бейнеси тууралуу 14-июнда YouTube'да түшүндүрмө видео жүктөгөн. Ал видеодо Нарматова 8 жылдан бери алдыга жылдырып келе жаткан чет өлкөлүк өкүл жөнүндө мыйзам долбоору талданат. Журналист документтин 98% Россиянын чет элдик агенттер тууралуу мыйзамынан көчүрүлгөнүн Адилет укуктук клиникасынын анализине таянып айтат. Мындан тышкары ал видеодо журналист Нарматованын үнүнө окшош аялдын шайлоодо жер жерлердеги электоратка трансформатор койдуруп бергендиги тууралуу аудиону да узат. Аудиодо жетиштүү добуш чыга албай калганда трансформаторлорду кайра кайтарууну талап кылып жатканы сөз болот. Жарандык активист Урмат Жаныкулов бул аудиого укук коргоо органдары реакция кылбай жатканына нааразы болуп, Нарматованын мандатын кайтарып алууга чакырык жасады. Ал эми Медиа Хаб коомдук фондунун жетекчиси Али Токтокунов коомдук сайттагы өз баракчасында фонд Надира Нарматова менен соттошууга даяр экенин жазды. Бул BBC дүрбүсүндө подкасты болду. Аны бул жолу мен Эленора Сагындыкызы алып бардым.